Odarış, ulak tartış, güreş, at çavuş, ereniş, ordo, toğız korgol oyunu. Kırgızdın bayırkı oynolgun oyundarı. Dalışıl oyundar göçmöndördün tiriçiligin, madaniyatın özgöçölügün dağızılayt. Emi bu oyundarda Kırgızstan bütkül dünyaga dangta barkın götürüd. Dünyalık göçmöndör madaniyatın taantuğa millet algan Kırgızstan, sentyabr ayında göçmöndördün başın çolpon ata da biriktired. Негиз оюндар булар ордо, тогуз коргол, ор эме кыргыз күрөш, алыш күрөшү, көк бөрү оюну, эреңиш, жорго, аламан, конан чабыш болуп ушу спорттун тогуз түрү кирип атат. Андан тышкары негизги баягы көргөзмө оюн катары өзүнчө дагы эл аралык фестиваль болгондо бул сал борон боюнча мунун баарын ушу өзүбүздүн баягы иш тартибине киргизгенбиз. Бул саамалыкты жогорку деңгээлде өткөрүү милдетин алган уюштуруу комитети учурда тыным албай иштеп жатат. Иш-чараны өткөрүүгө жана уюштурууга 102 миллион сом бөлүнгөн. Мунун тең жарымы Чолпон Атадагы ат майданды кеңейтүүгө жана спорттук жабдууларды алууга жумшалат дешет уюштуруучулар. Даярдыктар жогорку деңгээлде жүрүп жатат. 800 орундуу ипподром 7000 орундукка ылайыкталып оңдолот. Кыргызстанда биринчи жолу өтүп жаткан дүйнөлүк көчмөндөр оюнун чагылдырууга азыртадан эле чет элдик телеканалдар кызыгуусун билдирип жатат. Бул жагдайлар эми катчылык аркылуу чечилет. Ага чейин уюштуруучулар көчмөндөр оюнунун ар бирин даңазалаган Кыргызстанды тааныткан видеороликтерди даярдады. Жакында тасмалар телеканалдар аркылуу көрсөтүлөт. 9 сентябрда бул ачылыш аземи болот. Ачылыш аземи биз бул Кыргызстанда болуп көрбөгөндөй 3D анимация форматтарына көрсөтсөкпү деп, театрализацияланганда мындай айткандай массалык театрлаштырылган ушул көргөзмөлөрдү көрсөтсөкпү деп ушундай иш-чара алып жатабыз. Биз ойлойбуз ушул 9 сентябрда Кыргызстанда мындай айтканда биздин мамлекетибиздин потенциалын көрсөткөн, биздин мамлекетибиздин маданий баалуулуктарын көрсөткөн, биздин мамлекеттин мүмкүнчүлүгүн көрсөткөн бир чоң иш-чара болот деп. Дүйнөлүк көчмөндөр оюну байыркы оюндарды даңазалаган маанилүү долбоор. Саамалык менен Кыргызстан экономикалык, геосаясий жана туристтик абалын чыңдай алат. Себеби көчмөндөр оюнуна Кыргызстанга Казакстан, Түркмөнстан, Азербайжан, Өзбекстан, Түркия, Тажикстан, Монголия, Кытай Эл Республикасы, Ооганстан жана Орусия Федерациясынын курамына кирген түрк тилдүү мамлекеттер катышат. Биринчисинен бул имиджик жактан биз өзүбүздүн потенциалыбызды көрсөтөбүз. Экинчисинен бул маданий жактан. Маданий жактан ушул биздин өзүбүздүн Кыргызстан тарыхыбызды, өзүбүздүн маданий жанагы искусство жактан, бул жанагы спорт жактан көрсөткөбүз. Ал эми үчүнчүсүн биздин мынагы өзүбүздүн улуттук спорт боюнча жана көк бөрү, одарыш, тогуз коргол ордону биз дүйнөлүк деңгээлге чыгарганга бир шарттар түзүлөт. Көчмөндөр оюнунда Кыргызстандын курама командасынын спортчулары өзүнчө спорттук кийим менен камсыздалат. Азыр спортчуларга ылайыкталган кийимдердин үлгүлөрү гана даяр. Өңү түсү да аныктала элек. Бирок эң негизги максаттардын бири улуттук оюндардан Кыргызстан мыктылыгын көрсөтүшү керек. Нургүл Жумабекова, Бактурсун Дүйшөнбеков, Коомдук 1-канал.